Боюнча биринчи даражадагы диплом менен Таза Тайгандын ээси Ичкенов Бакыт сыйланат. Бакыт байке. Үчүнчүсүн бер. Молодец. Мына жакшы тайгандарды бак калат. Мына, Салбурун оюнунун чоң тайган сынагы боюнча үчүнчү даражадагы диплом менен Изабеков Алтынбек сыйланат. Чоң тайган сынагы боюнча. Медаль бергиле. Тайган тияка барып койдук, жалып келейин. Салбурун оюнунун чоң тайган сынагы боюнча экинчи даражадагы диплом менен Облусбеков Арслан сыйланат. Дипломдорун. Биринчиби? Бакыт байке, момундай медалдарын дайындап коюңуз. Ha, үчүнчүбү? Эй, эмени ачып берип коюп турбайт, эй, Жаку. Кимдерге? Акча берилет, анан берилет. Эме тартып. Жаштарга колго эле берип. Рахмат. Анан эсептеп чыгып беребиз. Жаңы Жол жаштар ынтымагынын атынан 5000 сом келди. Экинчи даражадагы диплом менен таза тайган, тайгандын тазалыгын сыноо боюнча Облусбеков Арслан сыйланат. Таланттыкын мен айтып коеюнбу? Талас чоң тайгандын сынагы боюнча тазалыгын аныктоодогу биринчи даражадагы диплом менен Бакыт уулу Талантбек сыйланат. Кол чабуулар. Мына, Талантбек ушу жанагы көчмөндөрдө да биринчи место алган. Ушу тайган менен биринчи место алды. Бул жакта да, кудай буюрса, биринчи место алып атат. Ушу тайганың менен тазалыгын көбөйтүп, Талант иним, жүрө бер ушинтип. Рахмат. Урматтуу туугандар, мынакей, кое тур. Кыргыз тайганы деп. Мына, күткөн тайганын да карагыла, өзүнүн кийингенин да карагыла, өзүнүн өңүн да карагыла. Жаагында эт жок ашыкча. Тайгандай. Жакшы тайгандын күчүгүндөй болуп тур. Ушуга кол чаап койгула, рахмат. Кыргыз тайганын өркүндөтөр алтыны. Молодец. Рахмат, Талантбек, бар бол.